Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын жашоосу, алып келген сиздерге, биздерге аманат катары алып берген жашоосу, ал Аллага эң сүйкүмдүү жашоо. Мейли, ошол пайгамбарыбыздын алып келген жашоосунда эркек жашасын көрсөтмөлөрүндө, аял жашасын, айырмасы жок. Канчалык пайгамбарыбыздын жашоосуна туш келсек, окшошсок, өзүбүздү канчалык ошого салсак, ошого жараша Алла Таала бизди жакшы көрөт, ошого жараша Алланын алдында сооп, ийгиликтер болот, ошого жараша Алла Субханаху ва Таала сиздерди, биздерди бактылуу кылат. Бактылуулукту буюмдан, нерселерден, акчадан, дүнүйөдөн издебейли. Бактылуулук пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын алып келген дининен издейли. Убактыбыз.